Кыргызстан — бийик тоолордун мекени. Элим баатыр, тилим курч, кызыл менин желегим. Билим жана күч менен биз дүйнөлүккө жетебиз, беребиз арнап. Кыргыз спортунун учугу кур эмес. Демөөрчү, меценат кыргызымдын мыкты жигиттеринин арты менен спорт аянтчалары, залдар курулуп, таланттуу спортчуларыбызга колдоолор көрсөтүлүүдө. Ак мөңгүлүү аскарым. Бишкектеги РМ спорт клубу белгилүү меценат Райымбек Матраимов тарабынан түптөлүп, учурда дүйнөнүн, Азиянын, өлкөнүн чемпиондору тарбияланышууда. РМ клубу кыска убакытта эл аралык аренага чыгып, мыкты жыйынтык көрсөттү. РМ спорт клубунда условиясы өтө бийик уровеньдеги условия да, өтө күчтүү балдар көп бизде. Кудай кааласа, дагы ушундай эле демөөрчүлүк болуп, ушундай условия болсо, көп жерди багындырганга дагы кудуретибиз жетет. Көрсөтүлгөн демөөрчүлүктүн арты менен Азат Үсеналиев, Эржигит Эрали уулу, Мирлан Түркбай уулу, Бекжан Садыков сыяктуу спортчуларыбыз Кыргызстандын намысын дүйнөлүк аренада коргоп жатышат. Red corner, representing Kyrgyzstan, Azat Usenaliev. РМ спорт клубунда Азат Үсеналиев сыяктуу дагы ондогон спорттун эл аралык чеберлери машыгышат. Мына ушундай таланттуу спортчуларды дүйнөлүк деңгээлге чыгышына ар тараптуу колдоо көрсөтүп келе жаткан клубдун президенти Райымбек Исмаиловичке биз жалпы спортчулардын атынан ыраазычылык билдиребиз. Алдында болсо дүйнөлүк олимпиадалык оюндар турат. РМ спорт клубунда бокс, кикбокс, греплинг тармактары боюнча машыгуулар өтөт. Ал эми РМдин волейбол, футзал боюнча командалары акыркы 3 жылдан бери өлкөнүн чемпиондору. Жоомарттык, берешендик — бул дүйнөгө ийилген бейиш дарагы деп ыйык хадистерде айтылгандай, меценат Райымбек Матраимов жеке эле спортчуларга колдоо көрсөтпөстөн, элет жерлерине жүздөгөн спорт аянтчаларын салып, таза сууларды чыгарып, элет жаштарынын ден соолугун чыңдоого олуттуу салымын кошууда. Айыл жаштары белгилүү меценат Райымбек Матраимовго ыраазычылыгын билдиришет.